Parlamenttik шайлоону жылдыра туруп, конституцияны өзгөртүү керекпи деген маселе коомчулуктун бүйүрүн кызытып турган кез. Садыр Жапаров мамлекеттик телеканалга берген интервьюсунда өзүнүн бир топ жылдан бери айтып келе жаткан убадаларын ишке ашыруу үчүн мындай кадамга бел байлаганын билдирди. Мекенчил партиясы да шайлоо алдында бир мандаттуу округ менен шайлоо өткөрүү, президенттик башкаруу формасына кайтуу жана курултай системасын киргизүү боюнча программасын алып чыккан. Мурунку эле эски жол менен кетсек эл эмне дейт деген пикирге келдим дагы, ойго келдим дагы, анан депутаттар менен сүйлөштүм. Спикер менен, бардык фракциялардын жетекчилери менен, анын ичинде Текебаев да бар, сүйлөшүп, анан кийин келгиле эми парламенттик шайлоону жылдырып туралы, кайра-кайра эле шайлоо өткөрө бербейли. Жылдырып туруп, анан конституциялык реформаларга баралы, башкаруу системаны оңдойлу, андан кийин анан шайлоо кылалы деп макулдашып, баякы мыйзамды кайра башка жаңы мыйзам кабыл алып жогорку кеңеш баягы мыйзамды жокко чыгаруу боюнчачы, ошол 45 күндүн ичинде шайланыш керек дегенди жокко чыгарып, июнга чейин деп баягы убакыт жазып көрсөтүп, үч окуудан кабыл алып келди, мен кол койдум, күчүнө кирди. Эл кооптонуп жаткандай 6-чы чакырылыштын депутаттары июнь айына чейин кетпей отуруп алат деген маалыматтар туура эмес, дейт Садыр Жапаров. Анын айтымында мыйзам долбоору даяр турат. 10 январда президенттик шайлоо өтөрү менен баш мыйзамга өзгөртүү киргизилет. Бул конституциялык кеңешме аркылуу же парламент аркылуу өтөрү боюнча чечим убагында кабыл алынат экен. Андан соң март же апрель айларында парламенттик шайлоо өтүшү мүмкүн, дейт Садыр Жапаров. Бирок депутат Талант Мамытовдун айтымында конституциянын жаңы долбоору жогорку кеңешке барып түшө элек. Мисалы, референдум эгер өткөн болсо, жаңы долбоор президент шайлоону кайрадан өткөрүү маселеси туруп калышы мүмкүн. Демек, ошондой маселелерди туңгулуктан чыгуу маселеси тургандан улам биз жогорку кеңеш ошол Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамына шайлоо конституциялык мыйзамына мөөнөтүн узартуу жөнүндө маселени кабыл алганбыз. Ал эми ошол менен байланышкан биздин жогорку кеңештин азыр иши турат. Албетте ушул маселелер жөнгө салынгандан кийин анан автоматтык түрдө парламенттагы шайлоого кетиш керек. Канчалык эрте болсо ошончо жакшы болот. Бирок айрым саясий күчтөр окуянын мындай өнүгүшүнө жол бергиси келбей жаткандай. Кечээ бир катар партиялар башын бириктирип, үмүт аттуу кыймыл түзгөнүн жарыялашты. Алар парламенттик шайлоону 20-декабрдан кечиктирбей өткөрүүнү талап кылып чыгышкан. Бул кырдаалдан чыгыш үчүн саясий стабилдүүлүктү биротоло орнотуш үчүн азыр дагы бир тарыхый ката кетирип албаш үчүн тез аранын ичинде парламент ушул эки нормага өзгөртүү киргизет. Депутаттардын санын 90 түшүрүп, исполняющий обязанности президента президенттик шайлоого катыша алат деген бир разовый норма. Бул бир эле жолу иштейт. Бул Садыр үчүн эле иштей турган норма да. Ушуну колдоп берип, се парламент эрдике жарамак. Азырынча бул талаш тартыштын аягы эмне менен бүтөрү белгисиз. Бир уч саясатчылар өз көмөчүнө гүл тартуунун ордуна жалпы өлкөнү ойлоп, туура чечим кабыл алууга көмөктөшүүсү зарыл, дешет эксперттер. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-канал, Бишкек.